Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube катталуучулары! Биз ошо Анино метрого жакын жерге жайгашкан ушундай дароо саткан өзүбүздүн мекендештерге келип калдык. Бул жерде МЦД Битца дагы жакын экен, эң жакын ошол экен. Группа контактарына максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Өтө сонун бир акцияга дарбызгоондорду коюптур. Ошондой эле дарбызгоондон башка помидор, бадирең, ошондой эле алмалар, шабдоллар, өрүктөр, килярстар, кокон килярстар, көптөгөн ушундай фруктылар келди. Бул жерде азыр эки фура турат, эки фура. Максималдуу түрдө таратабыз. Жеткирүү кызматтары дагы бар. Азыр толук маалыматты мына иним экөөбүз берели. Анан ушу дарбыздарды дагы коюп, примерно канча сом чыгат, союп дагы сиздерге көрсөтүп берүүгө аракет кылабыз. Ассалому алейкум. Алейкум. Дарбыз буюрса канчадан болуп атат килограммы? 45тен килограммы. 45тен штучный алса. Штучный. Эгерде оптом алып, бир магазиндерге коем, кафелерге коем десе, канчадан бересиздер? 39, 38ден сүйлөшөбүз да. Сүйлөшүү жолдору бар, э? Сүйлөшүү жолдору бар. А эми коон, андалектер канчадан болуп атат? Андалек 100төн килограммы, коондор 80ден. Бул каяк? Өзбекстандыкы. Өзбекстандыкы. Дарбыз өзүбүздүкү, Шамал Сай. Шамал Сайдыкы. А өрүктөрчү? Булар фрукты общий Өзбекстандан келет. Өзбекстандыкы даамы жакшы. Баалары канчадан, бир айтып коелу. Өрүк 150, шабдалы 250, гилярстар 300дөн. Кокон гилярс 400дөн килограмм. Алмачы? Алма 150дөн. Азыр помидор менен огурцтан айтып коелу баасын. Огурцы 150дөн, помидор 170тен Ал килограмм. каяктыкы алар? Азербайжандыкы. Огороддуку да. Чисто огороддуку. А канчадан канчага чейин иштейсиңер бери? Канчага чейин келсе болот мекен? 9дан кечки 11, 11:30га чейин. Эртең мененки 9дан, без выходной. Без выходной. Азыр дагы өзүнүн эми Кыргызстандан дагы эки фура дарбыз келип атат дедиң, э? Келип атат. Жакында келип калат ал да. Бир эки күндө келет, эртең келип калат да. Анан канча килограммдан жогору доставка кылыш керек? 4000 рубльдан өйдө да доставканыкы. Доставка 4000 рубльден өйдө. Коон болобу, дарбыз болобу, кандайдыр бир овощ, фрукт болбосун, а? Кете берет, 4000. Азыр мына дарбыздарды бир сыйра мындай таразага коюп көрөлү. Примерно ошол мына дарбыздар канча сомдук чыгат, кичинеси канча сомдук, чоңу канча сомдук. Анан союп дагы көрөйүчү, ичи Болор кандай эми. экен, а? Болду. Мекендештер көбүнө эле кызык болсо керек. Коюп көрөлү, э? Урматтуу мекендештер, группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Азырдан дарбызын коюп көрүп атат мына. Анан көрсөтөйлү. Ошо мына канча сомдук экен? Мына бир эле дарбыз коюп көрөлү, жок, бир дарбызды. 470 сом. А, ушул 400 сомбу? 10 килограмм 500. Мына өтө чоң дарбыз мынакей. Ушул чоң дарбыз 450 рубль болду. Да, кичинерээген коюп көрөлү буну алып турупчу. Дарбыз өтө арзан. Азыр башка магазиндерге кирсеңер 100, анан 90 болуп турат. Бул жерде 350 сом. А ушул 350 рубль. Өтө сонун. Баягы квартирада жашагандар топтолуп алып заказ берсеңиздер жакшы болот экен да. Бирөөнү кесейм, ака? Бирөөнү кес, э. Ошонун бирөөнү кесели. Азыр көбү кызыктардын ичи кандай экен деп. Ичи кандай чыгат экен гана. Мына, мекендештер, ичин көрдүңүздөр, а? Буюрса, мунун баардыгы эле ушундай чыгат. Полный ушундай чыгат. Даамы сонун, ширин. Ооба, ичи түшүп калган эмес экен. Ичи Мекендештер. түшкөн эмес. Даамы жакшы. Ойлойт да, көп туруп калды, ичи түшүп калды деп ушундай ойдо кетсе керек. Атайын мен сойдуруп сиздерге тарттырып көрсөтүп атам. Мынакей, мекендештер, эки фура келе берсин. Анан бир Кеңири. кайрылуу бар да, ака. А. Келатканда наличкага келиңиздер только, карта блок болуп атат да. А, наличный только, а? Наличный. Болсо банкомат бар жаныбызда, фуранын ичинде. А мына битсан, а мынанын ичинде, а? А, ушунун Мына ичинде мына торговый банкомат бар. центрдин ичинде. Сбер, Тинькофф. Анан машиналар келиш боюнча кандай келет? Бир айтып коелу, бекер, мына парковкалар бекер экен. Парковка бесплатный. Эми ушул жерге эле токтоттум машинанычы. Бул жагынан зай кирет да. Бухтанын жанынан кирет, биянан чыгып кетишет. Негизи навигаторго урганда ушул жерди көрсөтөт экен, мекендештер, мына жерди. Анан сиздер мындайдан келсеңиздер, ушундайынан, мындайдан бир 100 метр бассаңыздар, дагы бир шлагбаум бар экен. Ошол жактан келсеңер, өзү автоматически ачат экен. Анан ушул мына КАМАЗдар турган жерге келе бересиздер. Парковкалар бекер. Парковкалар бекер, келип тандап, соодалашып, биз эми баарыбыз эле соодалашабыз да. Кеңири алып кете бересиздер. Андалектерди көрсөтүп коелу. Булар андалектере? Анделек, а? Бул канчадан дедим? 100дөн килограммы. Бул коондор, Өзбекстандыкы. Өзбекстан. Бул 180ден. 80ден килограммы. Бул Күндө келип дарбыздарды мына көрүп атасыздар. Эң чоңу болгону 500 рубль чыгып атат, эң чоңу. 250, 300 да бар экен, а? Бар. 250, 300. Москвада эң арзан жер да. Эң арзан жер ушул экен. Эң Шаарда чоң дарбыз. кымбат. Мисалы, мына эң чоң дарбыз ушул 500 Мына чыгып атат. Персикте тартып алганга Өзбекстандыкы. А бунун килограммы канчадан? 250дөн бул дагы. Бул шабдолубу? Ооба, шабдалы. Ооба, мекендештер, мына келе бересиздер, группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Мына жакшылык, той, маареке кылам десеңиздер, оптом алсаңыздар, өтө сиздерге арзан түшөт да. Оптом алсаңыздарчы, 38-39дан сүйлөшүү жолдору бар дейт. Оптом эле алып, анан мына магазин иштеткен, чайкана иштеткендер дагы ошол жака алып барып койсоңуздар да, өтө сонун экен. Коон, дарбыз. Тоннадан өйдө да доставка бар, машина бар. Канчага? 1 тоннадан өйдө. Бекер? Кылып беребиз доставка, ооба, машина бар. Машиналар бар экен. 1 тоннадан жогору буйрутуп берсеңиздер, ошо айткан дарегиңиздерге жеткирип берет экен. Анда квартирада жашагандар бир 4-5 миң сомдук бир 10 чаксы жашаса, алса болот да. 500-600дөн чогултуп элечи, үйүңүздөргө жеткирип берет. Мынакей, мекендештер, группалар менен максималдуу түрдө бөлүшөбүз. Эртең мененки 9дан кечки 11ге чейин келе бересиздер, парковкалар бекер. Дагы бир суроо, даректи айта кетели: метро Анинодан келсеңиздер дагы болот, анан МЦД. МЦД Битца. МЦД Битцадан келсеңиздер, бул жакын экен. Мына бул МЦД Битца. Могул жерде, бухтанын нар жагында. А, ошонун эле нар жагы. Пешком 10 мүнөт, 5-10 мүнөттө. Ооба, эми бирок көбү машина менен келсе керек эми. Көбү алгандан таксисттер, көтөрүп машина менен. кетпейт да эми. Ооба. Метродон көтөрүп Тааныш кетпейт. билиш менен келишет да. Таксистерди айдатып алат. Ооба, мекендештер, мына группаларынан бөлүшүңүздөр. Өзүбүздүн мекендештер, Кыргызстандан келген дарбыздар булар. Ал эми мына коон дарбыздар Өзбекстандан келген. И коон менен анделек, коон менен Өзбекстандан келген. анделек Өзбекстандан келгендер, дарбыздар Кыргызстандан келген. Буюрса, дагы эки фура келатат. Андагы бир акциялар болсо, жакында дагы чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Өзүбүздүн мекендештер колдоп, группалар менен бөлүшүп, лайктан басып коюңуздар, мекендештер. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.